Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле «Адилеттүү жарандар» каналынын көрөрмандары, хейтерлери, колдоочулары. Азыр могул мен ВЛКСМ Жаштар паркыда, Жеңиш паркыда жүрөмүн, илгерки ВЛКСМ. Азыр могул жерден чыгайын десең, дем алгандар келип, машиналарын мындай коюп алыптыр. Мындай бирөө, бул велосипедчен эмес, жөн өтөйүн десең, кыйналасың да. Мына туурабы, айланып өтүш керек. О, сырт менен малдар, эй, бияка адамдар эс алган келет. Эми силерге ушунча жер коюп койгондон кийин, эй, муну адам өтө турган кылып бир проход коюп койсоңор. Бул пешком өтө албайсың, велосипедчи тем более, блин. Ушу өзүн эле ойлогон кандай жанагыбыз, эй, адамдар. Мына дагы бирөө коюп алып, келип коюп алды.